Өзбекстан. Ассалому алейкум, туугандар! Жалпы Тез кабар, Эл кабар каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары, сак саламатсыздарбы? Өзгөчө айыл жергесинде, жанакы тоодо жана башка суук жерде жашагандар болсо, берүүнү күзөтүп туруңуздар. Мына мындай СССРдин маалында тигилген пальтолор, шымдар, кийимдер, спецовкалар сатыкта. Оштогу, Учкундагы мал базардабыз азыркы учурда. Чогуу болуп туруңуздар, мен билейинчи, негизи эле кайсыл жактан келди булар. Аба, кандайсыз? Ассалому алейкум, тынчпы? Салам, кандайсыз? Каяктан таап келип атасыз буларды? Бул Россиядан. Товардын бүт баары Россиядан? Россиядан келет. Машалла. Мына үстүңүздө кийип турган бир эле жемпир менен кийип алсаңыз керек. Баягы Якутияда бир суук жерлерде кийилет да булар негизи. Сибирде. Баягы сиз айтсаңыз, мен ишенбедим да, бул СССР маалында тигилген депчи. Надо. Келиңиз, мына көрүүчүлөргө дагы айталы, туугандар. Мына бул пальто, мисалы, эмне деп коет муну атыны? Тулуп дейт. Тулуп. Кыргызчасыга тон дейт. Тон, туугандар. 90-жылы чыгыптыр. СССР таркалып кете элегинен алдын чыгып калган экен. Буларды эми ошол жактан чогултуп келесиз да. Ооба. Складтардан чогулуп калган, сатылбай калган жерлеринен. Туурабы? Мисалга, мына пальтоңуз азыр канча болуп калды? Бул турецкий. Турецкий. 6000 сом. Мына турецкий 6000 сом экен. Наригинеси 10 000 сом. Мына 10 000. Наригинеси 25 000. Мына пальто 10 000 экен. Артындагысы 25 000 экен. Мынауңуз вообще зор болсо керек, э? Кандай дедиңиз? Турецкий. Турецкий. 25 000 экен. Кийип жүргөндөр, мына ушундай тармакта жүргөндөр дароо эле билесиздер, материалын көрүп, тигилишин көрүп сразу сезесиздер. Мынаны көрсөтпөсөм болбойт сиздергечи. Тулуп, накта тулуп, Россиядан келген тулуптар болгондо дагы 90-жылдары тигилип, состояниясын көрүп атасыздар. Турган бир жердечи, ошол бойдончу. Ачыңызчы, көрсөтөлүчү. Мына даталарына чейин баягы. 88 экен. А бул 88 экен, а? Ооба. Мынакей, көрүп атасыздарбы? 88-жыл. Ошол мезгилде негизи бул тулуптар мына ушундай датасы менен, чыгарылган күнү, сааты менен чыккан экен. Кийсеңиздер маза кыласыздар, ичини көрүп атасыздар, жүндүгүнүчү. Жеңил элеби, аба? Ооба. Мына жеңил элеби экен, канча килограмм чыгат примерно? 3,5-4 кило чыгат. А, жакшы эле экен анда. 3,5-4 килограмм экен. Издегендер болсо, туугандар, экрандагы номерлерге чаласыздар. Сүйлөшөсүздөр дагы, ала бересиздер. Мындайдын түрүнөн бар экен, мына көрүп атасыздар. Агы турат, карасы турат, мына жердечи размерине көрүп аласыздар. Бул жагда дагы бири бар экен. Охо, аюунун терисиби дейм, ооба? Ооба, кыргыз тон деп коет го. Кыргыз тон. Канча деп атасыз буну? 15 000. 15 000. Өзгөчө баягы аксакалдар кийет го муну, кийип, калпакты, топуну кийип. Российский. Мындагы эми Мынау печатлары бар мындай. А, буягына деңиз, э? Печеттерин, печаттарына чейин экен бүт барыш, көрүп атасыздар. Бул баары бир баягы эски да карасаңыз. Элементарный топчуну дагы мынауындай кылып, кайыштарды аралаштырып, мощный кылыпчы. Ичи вообще зор экен. Ичине кирсеңиздер, туугандар, Сахарада жүргөндөй болосуздар. Мунусу? Бу. Бу. Кийилген. Бул жаңы. Муну канча дейсиз азыр, буну? Буну 6000. Бу 6000 экен. О, наркын канча дедиңиз? 10 000. 10 000 экен. 8,5 миңге болот. 8,5 миңге берет экен болчу. Биякта спецовкалар бар экен да, формалар. Военный форма. Канчадан буларыңыз? 3,5 миң. Мунусу 2,5 миң. 2,5 миң, 3,5 миң. Балалар ушундай экен. Могул жерде шымдар бар экен, а? Спецовка шымдар. Көрүп атасыздар тетиги жакта. Асты үстү аралаш, мынау жанакы накта пахтадан жасалган, өзгөчө армияда военныйлер кийген шымдар бар экен, көрүп атасыздар. Баргандар болсо, кийгендер болсо дароо эле байкайсыздар. Бул деле датасына чейин экен. Россиядан келиптир да бул деле. Ооба. Машалла. 54 4 размерине чейин экен. 50, 54, 56, 58. Ботинкелер каяктан келет эми, ооба? Россияда. Основной Россия. Мынаңыз канча сом азыр мисалы? 2000 сом. Мынау 2000 сом экен. Мощный турганчы. 2,5 миң сом булар. А буягы 2,5 миң сом экен. Мынау берсилар баягы Российский натуральный. Российский натуральный. Ооба. Машалла. Ботинкелер ушундай. Сиздер мына ушундай тондорду, тулуптарды издеген болсоңуздар, мен экранга номерди калтырам агамдынчы, байланышып аласыздар, Ошто эле болосуз. Ошто, ооба. Оштон табасыздар. Атаңыздарга, чоң атаңыздарга же өзүңүздөр. Кышындасы, жайындасы кийгенге мына ушундай тулуптарды, турецкий, российский тулуптарды издеген болсоңуздар, чалып, байланышып ала бересиздер. Соодаңыздарды берсин. Кайттык, номерге чалыңыздар, номерге. Мына ал акам, көрдүңүздөрбү, кышты кыш дебей жүрөт, кадимкидей жайдайчы, маза кылып. Кайттык, машалла.